Мурас кийим тигүү фабрикасы Ош шаарында 10 жылдан бери чакан цех катары иш жүргүзүп келген. Эми жаңы имаратка ээ болушуп, бир айдан бери ири ишканага айланышты. Алар план боюнча 500 адамды жумуш менен камсыздамак. Бирок тийиштүү кызматтар имарат курулган жердин багытын чечип бербегендиктен, Кыргыз-Орус өнүктүрүү фондунан конкурстун негизинде утуп алган 100 000 долларды ала албай калуу коркунучу бар. Аталган жер мурда турак үй курууга бөлүнгөн эле. Кыйынчылыктар көбүнчө акча маселесинен болуп атты, кредиттерди алып аттык. Андан бөлөк кыйынчылыктар бизде помещение боюнча болуп атты да. Көчүп жүрүп бир 5-6 жолу көчтүк да, мындайча айткандачы арендада туруп аттык. Бул сыяктуу көйгөйлөрдү Ош шаардык кеңешинин депутаттарынан курулган топ талкууга алышты. Ишкердикти колдоо жана өнүктүрүү инвестиция маселелери боюнча туруктуу депутаттык комиссия Ош шаарынын мэриясынын алдындагы тышкы байланыштар жана бизнес чөйрөнү өнүктүрүү агенттигинин өткөн жыл ичиндеги аткарган жумуштарын карап жатышат. Мына жерде 4 ишкана бар, жерде 4 деген ошол жердин негизинде биз азыр 2 чоң бир проект тартып келет азыр. Туруктуу депутаттык комиссия шаардагы ишке кирип, инвесторлордун жардамында аракетин жандаткан ишканалар менен жеринен таанышты. Андагы негизги максат ишкерлердин эмне көйгөйү бар экенин, эмнеден аксап жатканын, шаар бийлиги тарабынан кандай жардамдар керек болуп жатканын угууну максатташкан. Мындайча айтканда бизде мындай бизнес эми өнүгүп баратат да, биз ага депутаттар дагы шаар бийлиги дагы тийиштүү службалар дагы түшүнүмө мамиле кылып аны колдошубуз керек да. Колдогондо жөн эле сөз менен эмес, реалдуу чечимдерибиз менен, реалдуу кадамдарыбыз менен алардын ошол жер жерлеринде барып көйгөзүн таанышып ошол маселеге жардам беришибиз керек. 7 тонна алма келет. Шаардагы оор жемил мөмө жемиштерди кургатуучу ишканасы болсо USAID тарабынан 115 000 доллар утуп алып жумушту баштоо алдында турушат. Ал эми Өзбекстандын ИМЗА ишканасынын Оштогу филиалы эшик терезе чыгарууну жолго коюшкан. Кытайлар менен биргеликте ачылган ишканалар бар. Мына тапочка чыгара турган, мына гидрокислород деген бир ишканабыз тоже иш жүзүнө ашырылды. Эми мындай мелкий да, кичинекей да ишканалар да ачылган. Алардын да мындай кыдырсак бир 100 жакын ишкана ачылган. Эми жакында дагы 2 чоң долбоор ишке киргени турат. Анын бири 6 миллион евролук нарыкты чапчыган мал союучу жай, экинчиси курулуш материалдарын иштеп чыгара турган ишкана. Ага 4 миллион евро жумшалат. Долбоорлор Голландия мамлекети тарабынан колдоого алынары айтылууда. Чынарбек Алипбеков, Кумбатбек Абдысамат уулу, Ынтымак.